Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Здравствуйте. Курама темир курч болот деп коет. Мени кубандырганы ар түрдүү улуттардын өкүлдөрү бар экен. Досторду ал жактан да тапкыла, бул жактан да тапкыла. Анткени кыргыздын бир сөзү бар. 100 сомуң болгон жакта 100 досуң болсун. Күн сайын өнүп, күн сайын чөйрөңдү кеңейт. Жакшы инсандар менен катарлаш, анткени жакшыга жанаш, жаман адаш деген бул кыргыздын жакшы сөзү бар. Ошон үчүн ар түрдүү улуттан болгон өтө жакшы. Анткени бир элде жок сыпат бир элде бар. Байкасаңар, адам адамга муктаж. Бардыгы телегей тегиз, бир дагы эл жок, бир дагы адам жок. Арабтар Кыргызстанга келет экен. Келип айтат экен, кандай сонун, бизде бардыгы чөл, силерде жашыл тоолор, табигат, көлдөр, дарыялар, бизде андай жок. Ушунчалык суктанабыз десе, кыргыз айтыптыр. Алмашалуу дептир. Алмашалы десе, анда бизге нефтини бергиле, биз силерге жаратылышты берели дептир. Десе арабтар айтат экен, бизге нефти да керек, жаратылыш да керек. Карасаңыздар, нефти менен акча таап атат, биздин жаратылышты көрүш үчүн келип, долларларын таштап кетип атат. Адамды, элди жараткан бири-бирине муктаж кылып койгон. Ошон үчүн бирөөдөн бирдекени үйрөн. Немистердин тактыгы деп коет. Туурабы? Япондордун иштермандыгы, күчмөндүгү, дүйнөдө ошондой элдер аябай көп. Бирок кыргызчылык деген сөздү жаман мааниде колдонуп атабыз. Кечиксең кыргызчылык, алдасаң кыргызчылык, сөзүңө турбай койсоң кыргызчылык, жалкоолонсоң кыргызчылык. Бул кыргызчылык эмес, бул сенчилик. Бул кыргызчылык эмес, сенчилик. Сен кыргызчылык деп ата бабабызга эч качан жала жаппагын. Ата бабабыз чылдың кылбагын. Улуу дөөлөттү курган, кыргыз каганатын курган. Өзүңдүн тарыхыңды өзүң оку. Мен Эртугрул деген кинону көрдүңөр да, туурабы? Мен бардым, Туркияга барганда атайын барып көрүп келдим Эртугрулдун жаткан жерин. Ошого кирип бараткан жерде бар экен. Кайда барганыңды билген келсе, кайдан келгениңди унутпа деген сөз бар экен. Ошон үчүн өзүңдүн тамырыңды бил, тамырың канчалык терең болсо, бутагың чартактайт, мөмөң алайт, өзүң гүлдөйсүң. Берекелерим, силерди көргөнүм абдан кубанычтамын. Жүзүңөрдө нур болсун, келечегиңер кең болсун, бул дүйнө акырет бактылуу болгула, эң башкысы адамзатка пайдалуу болгула. Менин тилегим ушул. Чоң рахмат силерге чакырганыңарга. Эшиктен кирип келатып, кичине көңүлүм чөктү. Ачыгын айтайын, эмнеге 3 адам бар атат. 3 жаш жигит, үчөө тең чылым чегип атат. Жарашсачы. Өздөрүн ойлобосо керек, Сталинге окшоп калдык го депчи, жок, таптакыр жарашпайт экен. Бир айылга бирөө чылым алып келиптир, тамеки, сигарет. Ошол мезгилде эл билбейт экен. Ал мезгилде махорка деп коет беле, ошол сыяктуу чөптү алып келет экен, бирок эл билбейт экен. Жакшылык кылып атабы? Эл билбейт экен, анан мактай баштаптыр. Алгандарманда, албагандарманда. Алгыла, чеккиле, пайдалангыла, бүт ооруларга дары. Адамдар ишене берет, билесиңер. Азыр чындык эмес, рекламага ишенип калган заман. Чындык эмес, рекламага ишенип калган. Ошон үчүн мен дайым айтам, үйлөнөрдө кыздардын беттерин бир сыйра жууп көргүлө деп. Бүт караганыңар соцсет, соцсеттен карап сүйөсүңөр, анткени бир дагы кыз соцсетке бетин жуубай сүрөткө түшпөйт. Бир дагы кыз бактысыз акыбалда сүрөткө түшпөйт, жүдөп какап турганда сүрөткө түшпөйт. Жасанат, жан көйнөктөрүн кийет, прическаны жасайт, кашка кашуулайт, чачка чачуулайт, андан кийин ушинтип туруп деп түшүп коет. Сүйүп күйүп, телефонун таап, таанышасыңар, кийин бетин жуусаң таптакыр башкача. Жан дүйнө сыртка чыкканда таптакыр башкача. Ошон үчүн рекламага ишенбеш керек. Реклама деген реклама. Рекламаны бул жагынан окусаңар, амалкер. Эптеп амал менен бирдекени өткөзүп ийиш керек. Айтор тигилер өздөрүнүн рекламасын кыла баштайт, алгыла, чеккиле, пайдалуу, адамдар билбейт. Ошо мезгилде айылда бир аксакал бар экен. Дайым аксакалдарды сыйлагыла. Анткени алар биз өткөн жолдон өткөн, биз көрбөгөндөрдү көрөт, биз билбегендерди билет, биз сезбегендерди сезет. Ошол аксакал айткан экен. Мындай байкайт экен дагы, тамекигени көргөн, билген, зыянын түшүнөт, айтат. Туп-туура айтат, алгыла, бардыңарга пайдалуу, бул өтө бир сыйкырдуу, берекелүү, өтө бир дары чөп, алгыла. Эгерде ким алып ушул тамекини чексе дейт, эч убакта үйүнө ууру кирбейт дейт. Бир. Экинчиден, аны эч качан ит каппайт дейт. Үчүнчүдөн, ал эч качан картайбайт дейт. Сатып аткандар ушунчалык сүйүнөт. Аксакал бизге алданып калды, бизге жардам бере баштады деп чакырат экен. Аксакал, элге дагы бир жолу айтып туруп, анан түшүндүрүп бериңизчи дегенде, чындап айтып атам дейт. Ким эгерде тамекини чексе, эч убакта үйүнө ууру кирбейт экен. Экинчиден, эч убакта ит каппайт экен. Үчүнчүдөн, ал картайбайт экен. Маанисин түшүндүрүп бериңиз деп сүйүнүп аткан мезгилде айтат экен. Элестетип көр, ал тамеки чеккен адамдын өпкөсү жабыркайт, өпкөсү чирийт, анан жөтөлө баштайт. Түнү менен
күршүлдөп жөтөлөп чыкса кайсыл ууру кирет үйүнө деген экен. Бир дагы ууру кирбейт, анткени уурлар тынч үйгө кирет деген экен. Бул бир. Экинчиден, ооруп, өпкөсү ооруп, денесинде проблема пайда болгондо, саламаттыгында проблема пайда болгондо таяк таяна баштайт. Таякчан жүргөн кишиге ит жакындабайт деген экен. Үчүнчүсү, ким тамекини көп чексе картайбай эле өлүп калат, ошон үчүн эч качан картайбайт. Ким эгерде картайгысы келбесе, үйүнө ит ууру киришин каалабаса, ит каппашын кааласа, ала бергиле, чеге бергиле деген экен. Ошондо элдин бардыгы анын зыяндуу экенин түшүнүп, аркасын салып кеткенде, тигилер айла жок, жыйынып, түрүнүп алып кетип калган дейт. Бирок адамдардын бир жаман жери бар. Зыян экенин билет, билсе деле чеге берет. Эң таң калганым врачтар. Врачтар өздөрү ден соолуктун кадырын биле турган адамдар. Биз 3 нерсенин кадырын билбейбиз, убакыттын кадырын билбейбиз, карыганчакты. Тирүүлүктүн кадырын билбейбиз, өлгөнчөктү. Анан ден соолуктун кадырын билбейбиз, оорукчан болуп калганчакты. Дагы бир нерсе бар, ырыскынын, байлыктын кадырын билбейбиз, кедей болуп калганчакты. Бизге Алла Таала ушунчалык сонун убакытты берди. Эми караңыз, ден соолуктун камын көрө турган врачтар өздөрү кеде чегет, өздөрү ичет. Ден соолук үчүн деп көтөрүп атканын көргөндө таң каласың. Ушул арак кантип ден соолук үчүн болсун? Эртерээк өлүш үчүн деп көтөрсөңө жарашат. Батыраак тишиң түшүш үчүн, бетиң тырыш болуш үчүн, кадырың кетиш үчүн, акчаң түгөнүш үчүн, кедей болуш үчүн деп көтөрсөң жарашат. Берекелер ошолордон алыс болгулачы. Чылым чеккен балдарга айтып койгула. Бирөө бир туура эмес кылып атса, колуң менен токтот дейт. Колуң менен токтотпосоң, тилиң менен токтот. Болбосо жүрөгүң менен жаман көр. Биз болсо көрөбүз, унчукпайбыз, кошо отура беребиз, иче беребиз, чеге беребиз. Ошон үчүн жамандык таркап баратат, жакшылык токтобой атат. Ар бир тойго баргандар кол көтөргүлөчү. Тойго баргандар. Кыргызда тойго барбагандар болбосо керек. Мен айтам да, кыргыздар тойлордун державасы. Мактанган өзү эле ошол. Кечээ тойдо бул мынча кой сойду. Койдо эмне күнөө? Мынча жылкы сойду. Мактанганыбыз ошол. Америка кайда кетти? Корея кайда кетти? Samsung'ду көрүп атасыңар, iPhone'ду көрүп атасыңар. Илон Масктын космоско чыгып атканын көрүп атасыңар. Биз дагы деле той. Той деген ушундай нерсе убактыңды алат. Акчаңды кетирет, адамды руханий жактан жарды кылат. Азыр ар бир тойго барганда окшош. Байкасаңар мынтип башталат. Жадыраган жаздын жаркын күндөрүнүн биринде, жакшынакай ман айтып турат менин дагы дилимде, көпчүлүктүн көптөн күткөн ою болуп жатат, 2 жаштын тою болуп жатат. Ордуңуздардан туруңуздар, алаканды чабыңыздар, 2 жашты тосуп алыңыздар деген сөздөрдөн аябай тажадым. Жөнөкөй эле той башталды. Кош келипсиздер. Азыркы сөз деген той жок. Байкасаңыздар, бүт тойлор адамдардын убактысын алып атат. Өмүр деген ушундай нерсе, бир өткөндөн кийин аркага келбейт. Бир жакка учкан самолет сыяктуу. Ошон үчүн берекелер, мен неге келдим? Ушуларды айтып коеюн деп келдим. Убакытты туура пайдалангыла.